Камбоджанын кирпич заводдорунун жумушчулары ысыктын эч качан токтобогон циклинде камалып иштешет. Өндүрүштүн жүрүшү токтобойт. Иликтөөчүлөр жумушчулардын дене табын жашыруун түрдө жазып алышкан. Кээ бир учурларда айрымдардын температурасы өмүргө коркунуч туудурган жогору болгон. Бул жерде ысык катуу, адам эзилип кетет. Муну мен бир гана жол менен сүрөттөп бере алам. Бул жер тамак бышырган мештин ичиндегидей эле экен. От бул кирпичтердин артында эле күйүп турат жана алар бул жерде бир нече саат болушат. Бул жерде маселе жалгыз гана Камбоджадагы кирпич жасаган мештин жумушчулары жөнүндө эмес. Борбордук жана Түштүк Азияда ушундай меш заводдордо иштеген 100 миңдеген адамдар бар. Алар үчүн температуранын бир аз өзгөрүшү жашоо менен өлүмдүн ортосундагы айырманы билдирет. Бул күйүп жаткан түрмөнүн ичинде иштегендей эле. Ал жер абдан ысык, ички органдарыбызга таасир этет. Мен бизнестин ээсинен бизге көбүрөөк желдеткичтерди берүүнү сурандым. Бирок алар электр энергиясына көп акча кетет деп коркуп, аны аткарышкан жок. Өткөн жылы ысык рекордтук деңгээлге чыкты. Изилдөөчүлөр климаттын өзгөрүшү аялуу катмарга кирген адамдарды күн сайын өзгөчө кырдаалга туш кылууда деп кооптонушууда. Социалдык экономикалык жактан эң аялуу болгон адамдар адатта климаттын өзгөрүшүнөн улам биринчилерден болуп жабыркашат. Ошондуктан биз эмне кылышыбыз керек? Биз климаттын өзгөрүүсү адамдарга кандай таасир этерин аныктап чыгышыбыз зарыл. Эмгек жана экономикалык теңсиздик өңүтүнөн карап чыкканыбыз оң. Эмгекти эксплуатациялоо климаттын өзгөрүшүнүн эң начар таасиринин негизги фактору экенин моюнга алууга тийишпиз. Бирок Камбоджада ысык жалгыз көйгөй эмес. Эки баланын атасы Хосал мештин күйүп турушу үчүн кездемелер менен резинанын аралашмасын чогултуп жатат. Кээ бир завод ээлери акчаны үнөмдөө үчүн жыгаштын ордуна тигүү өндүрүшүнүн таштандыларын колдонушат. Андан чыккан түтүн уулуу. Бул ири батыш брендтердин протоколдоруна каршы келет. Биз этикеткалардын арасында Disney, Clarks жана H&M аттуу брендтерди таптык. Алардын баары BBC-ге маселени териштиребиз деп убада беришти. Кирпич бышырган мештер канчалык уулуу же ысык болбосун, Чантрея эч качан кете албайт. Заводдун ээси анын карызын төлөп берген. Ошондуктан ал жана анын балдары бул жерде иштөөгө муктаж. Мен аларга карызмын. Кетсек кармалып түрмөгө түшүп калабыз деп коркобуз. Ошондуктан кыйналсак да иштей беребиз. Отко киргиле десе да аткарабыз. Кирпич иштеткен жумушчулардын көбү түшүмдөрү кургакчылыктан жок болуп, карызга батып, шаарга көчүп кетүүгө аргасыз болгон фермерлер. Алар тапкан акча менен карыздарын эч качан төлөй алышпайт. Камбоджанын кирпич заводдору борбордогу курулуштун өсүшүнө чоң салым кошту. Бирок Пномпень канчалык асманга карай умтулган сайын аны курууга жардам бергендер артта калууда.